Той өтсө, 5000дик кийим алып бересиз. Чын алып бербей эле көрүңүз э сиз. Жүдө алып бересиз. Мен башкадан сүйлө, мен гаңгыратып койдуң. Эмне дедиң? Сиз өзүңүз эмне мага пальтого бербеймин, ана мана деп атасыз. Эмнеге бербейсиз мага? Мен алып дедим. Кыш келе берсинби? Али сентябрдын аягы келе берсин. Эме кыш? Октябрдын башы келе берсин. Немелердин жанында пальтолорду ала бербейм, быйыл ала бербейм. Мага бербей, кимге ала бересиз анан кийин? Жүдө ала бересиз, ар жылы ала бересиз. Мен сиз менен канча жыл жашаган болсом, ар жылы пальто, ар жылы башыма, ар жылы путума нормальный, битта нормальный шыма беребиз. Келгенимден бери шым мен кием тынбай, жемпир кием мен тынбай. Ар жайда босоножка, кышта, жазда, күздө эме путума туфли, анан кийин пол ботинка күздө, анан кийин ботинка кышта. Бар жокту чекеден алып бересиз, айтып коеюн. Мени жанымды чыгарбаган көп, чындап, мени нормально. Мен пул заводум бар эле, ошол пул заводду пул чыгардым эле, пулдарым куруп айтат. Урубам ойнобойм. Курусун пулум. Издеваться этпең мени. Эй, Издеваться этпең мени. Сен, эй, мен каяктан табам монча акчаны? Мен билбейм, уурулук кылың. Бирөөнү. Мен уурулук кылган эмесмин. Менчи тик турамын мен, башка нерсе кылсам, уурулук кылбайм мен. Неме сатасыз? Барып пияз сатасызбы, помидор сатасызбы, араба кыласызбы, малыңызды сатып бересизби, такаңызды сатып бересизби? Мага вообще кызыктырбайт. Мага вообще кызыктырбайт. Мен чыдасам, мени эр чогул. Мен башта айткам, мен сизге только кийинемин, мен эркекмин дегем да, баягы айткан эмесминби мен сизге. Алтындын ак тамгасына эме бере элексиз мага. Ак тамгасына эме бере элексиз. Эртең 100 миңиңиз болгондо Алып берем дедим. 100 миңди алып берем деп алып, энди пекитип атат пулду. Алып берем дедим. Калды да уже пул карызда 100 миң. Жок, ол пул, ол өгүздүн пулу, кочкорлордун пулу ол. Эме? Мага сен менин пулум болсун, мага Жээнбектин пулу болсун. А бересиз мага? А бересиз, каяктан а бересиз? Жерден чукуп а бересизби, шахталык кылып а бересизби, көрүп көөлөп а бересизби? Мени жалтыратып кийинтирип жүрүшүңүз керек. Мен эч качан кам болбойм. Мен Кызыл-Кыяда мана неме кылып жүргөн душмандардын жанында мен башымды көтөрүп, мананды ырыс көлсөңбү, ырыс көл деп жүргүм келет. Мен манандай болуп жүргүм келет. Мен эч качан пас болбойм, айтып коеюн, уктуңузбу? Эч качан, кудай кааласа, кудайым пас.